Саламатсыздарбы? Бул сабактан электрондук китеп даярдоо боюнча дагы бир сайт менен таанышасыздар. Бул сайт телефондо дагы, компьютерде да иштейт. Телефондогу вариантын көрсөтүп кетейин. Алгач биз сайтка кирүү үчүн Google'га киребиз. Google'га кирип, издөөчү жолчуго writer.com деп жазабыз. Бул жерден только интернет аркылуу киребиз. Бизде ушул бет ачылды. Биз алгач катталышыбыз керек. Катталуу үчүн бул жерден биз Jet Start дегенди тандайбыз. Тандаганыбызда бизге окуучусуңбу, мугалимсиңби деп суроо атат. Биз мугалим регистрация дегенди тандайбыз. Мугалим регистрация дегенди тандайбыз. Бул жерден почтабызды, пароль, атыбызды жазып, мен макулмун жана регистрация дегенди тандайбыз. Же болбосо дароо эле Google Chrome, же болбосо Google Classroom аркылуу катталсаңыздар да болот. Биз бул жерден почтабызды жазабыз. Почтаны жазганда толук так өзүңүздөрдүн почтаңыздар жазыңыздар. Бул жерге биз пароль коебуз. Имя деген жерге өзүңүздүн атыңызды жазабыз. Андан кийин мен макулмун деп дегенге галочка коюп бул жерге и регистрация дегенди басабыз. Бул аккаунт катталган дейт. Но бизде биз каттоону аяктадык. Эми биз жаңы китеп түзүү үчүн төмөн жактагы плюсту басабыз. Биз китептер түзгөндөн кийин бул жерден Мои книги дегенден китептерибиз чыгат. Бул жерден класс түзсөк дагы болот. Биз азыр жаңы китеп түзөбүз. Плюсту басабыз. Бизге макеттин сунуштады. Название деген жерге атын, автор өзүбүз, бул жерге сүрөт коюшубуз керек. Название. Мисалы үчүн бул жерге интернет деген китеп түзөбүз. Интернет. Автору Арапова Кундуз. Андан кийин бул жактан сүрөт койсок болот. Бул жерден аудио аркылуу жазсак дагы болот. Сүрөт басканда бул ушул сайттын өзүнүн ичиндеги сүрөттөрү. Биз өзүбүздүн сүрөттү алыш үчүн бул жерден могу турган галереяны басабыз. Ну, плюсту басабыз. Адаштырдым азыр. Плюсту басып, бул жерден добавить снимок дегенди басабыз. Добавить снимок. Бул жерден биз галереяны тандайбыз. Төмөн жактан. Галерея. И интернет жөнүндөгү сүрөттөрдү алып коебуз. Бул жактан сүрөт алгандан кийин сохранитти басабыз. Сүрөт коюлду. Эми кийинки бетти кошуу үчүн плюсту бассак да болот, же болбосо мына следующий дегенди бассак дагы болот. Плюсту басабыз. Бизге бул жерде шаблондорду сунушталып атат. Ушул шаблондордон тандайбыз бирөөсүн. Бул жерге биз сүрөт коебуз, бул жерге текст, бул жерге текст коюшубуз керек. Сүрөт басабыз, жанакындай эле кааласак өзүбүздүн галереядагы сүрөттөрдү алсак болот бул жерден. Интернет жөнүндөгү сүрөттөрүбүздөн койдук, сохранить этебиз. Бул жерге текст жазабыз. Бул жерге экинчи жерге дагы бул жерден плюсту басып текст жазсак болот.
жөн эле баарына интернет деп жаза берейин. Кийинки бетти кошу үчүн кайра эле бул жерден плюсту басабыз. Плюсту бастым, шаблон тандадым. Бул жерге сүрөт коем. Добавить снимок. Галерея. Калаган өлчөмгө жылдырып сохранить болду. Биз бул жерде жазабыз. Кийинки жолчого дагы жазабыз. Дагы бет кошу үчүн плюсту басам. Шаблон тандайбыз. Бул жерге сүрөт. Бул китеп түзүүдөгү максат байкы сиздин аткарган иштериңиз жөнүндө отчет жасап койсоңуз болот. Классыңыздын жетишкендиги, студенттердин иштерин, кандайдыр бир иш-чара өткөндөгү маалыматтарды ушинтип киргизип койсоңуздар болот. Биз жасап бүттүк дейли, андан кийин жаап коебуз. Мына биздин китепчебиз даяр болду. Китепчебиз даяр болду. Эми бул китепчени сактоо жана бөлүшүү үчүн өйдөдөгү бул кнопканы басабыз. Жана ошондой эле бул жерден поделиться дегенди басып коебуз. Ссылкасын алдык. Ошондой эле бул китепти биз башкалар менен бөлүшүп койсок дагы болот. Азыр биз мисал үчүн WhatsApp'тан бөлүшүп коебуз. Мисал үчүн WhatsApp'тан бөлүштүк. Эми биз студенттерге жана ошондой эле биздин китепти окуй тургандарга ушул ссылканы жөнөттүк. Алар ссылканы ачышат. Ссылканы басканда эле биздин китепке кирет. Китебибиз жүктөлүп атат. Кийинки бетти көрүү үчүн мына жердеги кийинки деген баракты басат. Биздин китеп тууралуу бул жердеги маалыматтарды угат, окуйт. Кийинки бетке өтөт. Ушинтип канча бет болсо дагы китеп даярдап алсаңыздар болот.